Дем менен колхоз, партия, тиги бу деп атып, жашынан баштап айылда деги эле мындай иштебеген киши жок болчу, баары көбүрөөк баары эле иштешкен. Анан ошондо айтып берип атат өзү, жаш кезинен, кыз кезинен эле окууну бүтүп алып эле, анан талаага эле жөнөдүк дейт, эл катары эле кызыл чай иштейбиз. Анан ошондо кыз келиндер көбүнө аял заттар да, эркек аттуулар башка завод тигиндей мындайга иштесе, аял заты көбүнчө кызыл чай, ал кезде эми кызыл чай экен да негизгиси. Анан кызыл чай иштетип жиберет кызылчада. Анан ушундай келишип, баягы шерне деп коет го, кызыл чач аял затын, аялдар да, ошо кыз келиндер бар, аралаштан улуу аялдар бар дейт. Анан кезектешип кезектешип, анан шерине жечүбүз дейт. Эми шерине десе, азыркыдай шеринени элестетпей эле, там чачылып, жөн эле кезектешип, жалпы ошол талаага алып барып алып, бирөө тамак жасап, ортого алып келип тамак жасашкан дейт. Мына шерине деп коет экен да ошону. Эми болгондо мындай саламаттуураак тамак жасашкан. Аны күндө эмес, аны бир белгилүү бир айда бирби же бир жумада бирби, ушундай кезектешип шерине деп койгонбуз дейт. Анан ошентип кезеги боюнча кимге келсе, алып барып, үйүнөн тамак даярдап, ысык тамак, анан талаага алып барып, ошол тамак жешкен, өзүнчө бир салтанат майрам сыяктуу. А болбосо мындай эле жөнөкөй эле тамак деп. Анан бир күнү ошентип эле кезеги мага келди дейт. Анан талаана таң эрте чыгабыз дейт, кечке чейин иштемейбиз. Азыркыдай 8 саат тиги бу жок ал жерде. Илгери билесиздер, ал кезде таң аттыбы, бүттү, жарык кирдиби, жумушка кирмей, жарык караңгы кирмейинче иштемей. Ал жерде бир 10 саат иштесе керек жайдын күндөрү. Анан ошентип талаалап жүрөбүз. Анан түшкү тамактанууга кезек менде болгондон кийин, мен бир аз эртерээк үйгө чыктым дейт. Кайра үйдөн эртерээк тамак жасап алып, анан түшкө алып барыш керек дейт. Анан ошол талаа менен айылдын ортосунда мындай эле адамдар басып өткөн бир жалгыз аяк жол бар дейт да, мындай натоптанная тропа деп коет го кыргыз орусча айтканда. Анан ошол жолдун боюнда жалгыз бир дарак бар болчу дейт, бак. Талаада бир жалгыз бак, ал алыстан эле көрүнөт. Ошол бактын түбүнө дайыма элдер көлөкөлө болуп эс алат жайында кимдер. Бирок талаада талаалап кимдер, эми жолоочулар эле эс албаса, көбүнесе баарыбыз билебиз. Анан ориентир бирдеме болсо, тиги бакта деп, бактан кийин бакка чейин деп деген сөздөр болот да. Анан кайтып келатканда жөн эле келген дейт. Анан тамагын бышырып алып, айтып атат, ошондо бир эки жилик бар экен үйдө. Ошол эки жиликти асып, бышырып, анан дагы бирдеме камыр кесме аралашып, бир тамак кылыптыр да кыскасы. Анан ошону бир чарага салып алып, анан майда чүйдө нан панын салып алып, эми нан жасап алып, бир дасторконго ошонун баарын ороп, чараны көтөрүп алып, гүлмүлөп баратат, тиги кызыл чачыларга шерине берем деп, тамак берем деп. Анан кетип баратканда баягы жолдун боюндагы бактын түбүндө бир киши, кары киши отурат. Анан ошондо эстедим дейт, анда санда бир киши отуруп калат дейт. Эми жолоочулар отуруп калат, ким билет, анан ишибиз деле жок да, биз күнүгө кызылчага нары бери аттайбыз, аны менен учурашпайбыз, ишибиз деле жок. Анан это такое нормальное явление дегендей да. Анан ошентип келатсам, бир киши отурат дейт. Эми ким экенин деле тааныбайм, эми отуруп бир көлөкөлөп отурса керек, бир баягы тияка бияка жол жүргөн кишилердин бирөөсү окшойт дейт. Карасам, бабушка экен. Анан учураштым дейт кетип баратып. Анан али калды дейт. Анан уялып кетип, өзүм чараны көтөрүп баратсам, анан жалгыз аксакал, улуу киши отурса деп, анан аксакалга кайрылып туруп: «Аксакал, келиңиз, моундан ооз тийиңизчи, мен тамак алып бараттым эле», — деп, алдына коюп, дасторконду жазып туруп, чаранын алдына коюп туруп, ошонун бир эки жиликтин улуусун алдына тартып: «Моундан ооз тийиңиз, каяка баратасың, кызым?» — десе, «Ушундай бизде шеринебиз бар, биз кызылчада иштейм, ушундай жакта бүгүн менин кезегим, ушундай тамак жасап баратам». «А, жакшы, ишиң бар экен», тиги деп туруп, бир чымчым үзүм эле ооз тийди дейт. Анан аябай ыраазы болуп туруп, анан батасын берди: «Кой, жолуң улан, көпкө кармалба, сени күтүп калды», — дейт. Анан анын ыраазы болгонуна мен ыраазы болдум дейт да. Кайра тигинин баарын, анан этти сиз алып жебейсизби жакшылап? «Жок, болду», — деп койду дейт. Анан эми ал кыз киши да, жаш кезинде, макул деп туруп, кайра жыйнап туруп, дасторконго нан тиги буларын ороп туруп, кайра алып туруп, анан аттандым дейт. Анан бирдеме эсиме келип, бирдеме сурайын дедимби, иши бирдеме болуп, артка кылайып карадым дейт. Күп күндүз, чак түштө, талаада бир бак, түп түз тала, тиги киши жок дейт. Таң калып, чочуп кетип, эки жактары каяка жок болуп кетти. Айланып караса, эчтеке жок, бактын арасында жашангандай жок, мындай эле дарак, тал эле дейт, көлөкөсү бар бир аз. Анан эмне болду деп таң калып, түшүнүп түшүнбөй, өз өзүнө ишенбей, көзүмө көрүндүбү, жок дейин десем, тиги дасторкон, ой, дасторкон дедим, жанагы жиликтин этин бир чымчып жеген, баары өз өңүндө болду да. Таң калган боюнча, эмне болду экен деп, унчукпай, анан алып алып туруп, анан кетти дейт. Эч кимге айткан жокмун дейт, шерден өткөрдүм дейт. Анан кийин каарыганда бул киши анан ошону эстеп айтыптыр. Зуракын Кайназар болду, болбоду, ошондо бир кадыр пирим мени колдогон окшойт, кезиккен окшойт, себеби жашоодо абдан чоң кадыр күттүм дейт, бактылуу болдум. Анан өзүнүн бир, кандай десем, өкүнүчүбү, кейигениби, бир ушундай сөз айтылат дейт тиги Санжарада. Ошондо менин. Жана устуканын же көбүрөөк жеп койбой, же мындай бир жана бир эле чымчым ооз тийгени өзүн аябай жаман сезип турду. Ушундан көрүп тур да, көбүрөөк болсо мага жакшыраак болот эле депчи, арманы бар экен. Анан эмне арманың бар, таң калышты. Мисалы, Кадыр Күттүкүн дегени, эми түшүнүп атасыздарбы, Советтер Союзунун ал кезде элестет, бир эмес, бир нече жолу Социалисттик эмгектин баатыры деген. Кыргыз Республикасы Советтер Союзунун рейтингинде согуштан кийин биз 11-орунда болчубуз, билесиңерби? Аянтыбыз боюнча, элдин саны боюнча, өндүрүш жагы, баардык жагынан, статистика боюнча биз 11-место болчубуз. Жанагы 15 республика тизмектегенде, ал жерде статуска жараша тизмектелген да. Элдин саны, тиги баардык, сөзсүз түрдө элдин көбү эмес, мындай немеси боюнча да, ар тараптуу категориялар, биз 11-орунда турчубуз. Не по алфавиту, мисалы, А, Б, В деген жок, болбосо биз ортодо болмокпуз. Анан ошентип ошол СССРдин убагында эки жолку Социалисттик эмгектин баатыры деген наамга жетиш бул оңой эмес, тем более аял киши. Кадырлуу орду, Москвага бир нече жолу барды, чоң съезддерге делегат болуп барды дейт. Көп, абдан жакшы болду. Бирок бир өкүнүч бар экен да. Анан жана өкүнгөнүн ойлоп жүрөт өзүн, менин өкүнүчүм ошол окуяга байланыштуу деп өзүн айтып жүрөт. Бир эле чымчым ооз тийип койду дейт. Эгерде ошондо тое бир ыраазы болгондо, балким, менин турмушум андан да жакшы болот дейт. Эмне өкүнүчү бар эле деп ойлойсуңар? Айтматов болот эле. Жок. Жок. Айтматов боло албайт. Эмне өкүнүчү бар? Үй бүлөсү. Иә. Үй бүлөсү. Туура, тукум көргөн жок, үйлөнгөн эмес, в смысле Балалуу. Балалуу болгон, бала төрөгөн эмес да, кыскасы. Мына бул ошол кадыр бүттү, атак даңктуу болду, бирок жашоодо төптүк жашоонун ырахатына, бакытына жеткен эмес. Демек, кадыр бир адамдын кадырына, зоболосуна гана тиешелүү, бирок толук бакытты, ырысты бербейт экен. А кыдыр болсо адамдын турмуш жолун өзгөртүп, турмушунда бир топ ийгиликтерге жеткирет экен. Ошондо деңгээли боюнча кыдыр кадырдан өйдө экен, бирок баарынан жогору кызыр экен. Себеби кызыр чалган адамдар жашоону өзгөртөт экен. Мисалы, Манастын мисалы. Эми эң кызык нерсе, ушул үчөө тең булар сыйкыр колдоочулар. Эмне үчүн сыйкыр колдоочулар дегенде, булар кадимки, это же получается, сыйкыр да, бар болуп көрүнүп, кайра жок болуп кетип атат.